Айдоо жер аянтын издегендер болсо, 4 гектар жер аянты гектарына 6000 доллардан деп сатууга коюлду. Бишкек шаарынын ылдый тарабында, тагыраак өйдө жагы Нижний Норус болот экен. Бул жагында Жер Казар деген айыл бар. Объездная чоң трассасынан, ГЭС 5тин круговойунан түп түз ылдыйды көздөй кирип келсеңиздер болот. Бул жерде, жакын жерде кирпич завод дагы бар экен, ошону ориентир алып келсеңиздер болот. Кирпич заводдун күнчыгыш тарабында жайгашкан жер аянты, туугандар. Мынакей, бул жерден чоң лотоктон агын суу агып келип турат, суусу кенен. Лотоктон сууду буруп киргенде эле биринчи сиздердин жериңиздерге кирет. Эл башы болгучаң, суу башы бол дейт. Документтери баардыгы таза экен. Жүрүңүздөр, бир катар жерди сиздерге көрсөтүп берейин. Азыркы учурда беде себилген, даяр, көрдүңүздөрбү? Ала турган болсоңуздар, экинчи орумдан оруп алсаңыздар болот. Биринчи орум даяр болуп калыптыр, бүгүн эртеңдерден ээси оруп алам дейт. Ала турган болсоңуздар, суусун коюп, экинчи орумдан оруп аласыздар. Туурасы 40 метр болгон, узунунан 1000 метр болгон мына ушундай 4 гектар айдоо жер аянты, туугандар, көрдүңүздөрбү? Өйдө жагы жанагы сиздерге көрсөткөн лоток, көрдүңүздөр. Лотоктон сууду буруп эле киресиздер дагы, жерге сууду кое бересиздер. Бул жагынан 700 метрден кийин дагы бир чоң арык бар. Анан 700 метрден аркы тарабы 300 метри дагы өзүнчө экен. Ал тарабынан дагы бир чоң арык, чоң лотокто суу өткөн, ал жагын дагы өзүнчө сугарсаңыздар болот, туугандар, көрдүңүздөрбү? Мына ушундай сулуу жерден документтери баардыгы таза болгон 4 гектар айдоо жер аянты сатылат. Ээсиге түз эле байланышып сатып алсаңыздар болот. Мына ушундай айдоо жер аянтын издеген жакындарыңыздар болсо, WhatsApp группаларга, тууган уруктарга мына ушул видеону сөзсүз түрдө бөлүшүп коюңуздар. 4 гектар айдоо жер аянты гектарына 6000 доллардан дейди, дагы жакшы сүйлөшүү, соодалашуу жолдору болот. Экрандагы ээсинин номерине түз эле байланышып сатып алыңыздар.